Иштеген учурубузда абдан кыйынчылык, жөө жалаң иштеп жүрдүк, жөө жалаң жүрүп иштедик. Азыр силердин турмушуңарга абдан жакшы заман келди. Мына жаркыраган кабинетте отурсуңар. Анда бир бүрүшкөн кичинекей кичинекей гана тамдарга иштеп, ошол жерде жүрчү элек. Кудайга шүгүр, премьер министрибиздин акыркы отчетун угуп жатып, ушул МВДнын министрлигинде иштесек, биздин Кыргызстан, силер иштесеңер, министрлер, биз мындан да жакшы болот элек дегенде, мен ошол жерде отуруп, жанымда бир төрт беш киши бар эле: «Айнанайын балам, ушул иштеген ишиңден кайта көрбө. Ушул премьер министр айткандай, айткан жумушту аткарып, ал айтканда да 19 предмет бердим эле, — дейт, — 19ун тең аткарды, — дейт органдын министри. — Айналайын министрим, ушул дайым биздин министерствону алдыга сүйрөгөндөй болуп».